Маданият дегенде опера, балет, театр деле түшүнүп калганбыз да. Бирок ушунун өзү туура эмес да. Мисалы опера, балет театрына артист чыгып, анан өзүнүн өнөрүн көрсөтүп, анан сахнанын аркасына өтүп алып чөгүнүп атса, ичип атса, шыңгытып атса, бул адеп эмес да, бул маданият эмес. Маданият дегенде эмне? Бул адеп, жакшы жүрүм турум, ушунун өзү бир маданият да. Маданият дегенде биринчи адеп акылак дегенди түшүнө турган деңгээлге жетсек, ошондо маданиятка мамиле өзгөрөт болчу. Ошон үчүн азыр мына маданияттын приоритеттерин, маданияттындагы акценттерин өзгөртүш керек болуп атат да. Анан опера, балет, театр ушуга чейин уктуң беле, мына бул аябай маданият экен, анткени бул операда алат, балетке түшө алат деген. Жок. Көрдүңбү? Ошон үчүн маданият деген биринчи адеп акылак. Мына мисалы кыргыздын сөздөрүн кара, отту теппе дейт, шамалды сөкпө деп коет да. Өткөндө кар жаады, көрдүңүз, жаздын күнү. Ал күнү түшүнүп атам, дыйкандарга кыйын болгон деле түшүнүп атам, канча бак гүлдөп калды эле. Эми адамдар ушул жараткандын берген табиятын, аба ырайын сөкпөсүн деп атайын эртең менен жазып койдум, мына дезинфекция болуп атат, жакшы болду депчи. Адамдардын бир көңүлүн жакшы жака буруш керек эле да. Анан кетти, мындай акылдуулар чыгып алып жаза баштады, мындан вирус өлбөйт, окуп койсоң болмок, тигил эле бул эле, мунун бир пайдасы жок, канча дыйкандар кыйналып калды. Эми аларды айткан менен биз аба ырайын өзгөртө албайбыз. Бирок биз жараткан алдында бир чоң күнөөгө батып атабыз. Жараткан, эмнеге сен кароо бердиң, мындай кылбашың керек эле деп ошол акыбалга шүгүр айтпай атабыз да. Бирок ошол эле мезгилде бир Бакара сүрөсүндө бар: кээ бир нерсени биз жаман деп ойлойбуз, арты жакшы, кээ бир нерсени жакшы деп ойлойбуз, арты жаман деп. Жараткан адамдын күмөнү менен бирге болот экен. Кандай гана жагдай болбосун, жакшы күмөн кыл, ошого жараша акыбал, жакшылык өзгөрө берет. Ошон үчүн адеп деген ушундай бир чоң нерсе. Жаратканга да болгон адеп бар, пайгамбарга болгон адеп бар, атенеге болгон адеп бар, шакиртке болгон, устатка болгон, мекенге болгон. Ошон үчүн кыргыздын сөзүн кара, керек болсо отту теппе дейт, шамалды сөкпө дейт. Буда бир чоң философия бар да. Ошон үчүн адеп дегенде баягы көчөдө жүргөндө эле күзгүдөн карап жасанып чыгып алып, анан кийин элдин көзүнө бир башкача көрүнүш эмес. Бир адамдын айткан сөзү аябай чындык да. Баягы өмүрүңдү бүт камерага тартып алып, анан кийин өлгөндөн кийин көрсөтүп уялбаганда жасаң, ошол адеп.